Ким ифтарлык кылган болсо, чын дилден, дасторконго канча нерсе коюлган болсо, ошол адамдын өмүрү бүткүчө ошол дасторкондогу мөмө жемиш ушул адамга истигфар айтып өтүп кетет экен: «Эй, Алла, күнөөсүн кечиргин», — деп. Ошол үйгө бир жамандык келе турган болсо, ифтарлык жайылган дасторкондон кийин ошол үйдө жамандык дагы токтоп калат экен. Муса алейхиссалам Аллах Таала менен сүйлөшкөн. Муса алейхиссалам менен Аллах Тааланын ортосунда 70 000 нурдан болгон перде болгон. 70 000 перденин арасында туруп Аллах Таала сүйлөшкөн. Муса алейхиссалам Аллах Таалага суроо берди: «Эй, Аллах, сен мени менен сүйлөшүп, менин даражамды көтөрүп, Муса кылдың. Менден башка дагы пендеңе даража бергенсиңби?» — дегенде, Аллах Таалам айтты: «Силердин катарыңарда эң акыркы Мухаммед алейхиссалам деген пайгамбар келет. Ошол пайгамбардын үммөтү болот. Ошол үммөт орозо тутат. Оозачар мезгилде оозунан жыт келет. Мына ушул жыт мен күткөн. Бул жыттын белеги оозачар мезгилге жетип калганда, алакан ачып дуа кылган болсо, сени менен менин ортомдо 70 000 перде болсо, Мухаммад алейхиссаламдын оозунан жыт келген мезгилде, ошол ооз ачар мезгилде дуа кылат, 70 000 пердесиз түздөн түз дуасын кабыл кылам», — деди.